Саламатсыздарбы, сиз Ала Тоо 24 телеканалын көрүп жатасыз. Бул Ала Тоо Лайв берүүсү. Бүгүнкү күндө көпчүлүк айылдык жана шаардык жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын бюджеттери дотацияда. Финансылык, материалдык жана жаратылыш ресурстарын натыйжалуу пайдалануу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жергиликтүү жамааттарды социалдык экономикалык өнүктүрүүнүн татаал милдеттерин чечүүгө дагы мүмкүндүк берет. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына мамлекеттик колдоо кандай көрсөтүлүүдө, алардын аймактарды өнүктүрүүдөгү ролу жана башка бир катар маселелерди биз жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзунун директору Бектурган Орозбаев менен түз эфирде кеп кылып суроолорго жооп алабыз. Бектурган Ибраимович, ассаламу алейкум. Студияга кош келиңиз. Кыргызстандын аймагындагы ушул 484 муниципалитеттин 72,7% азыркы күндө дотацияда экен. Анан мындай бир тажрыйбалык негизде бир нече долбоорлор ушул Жалал Абад, анан Ысык Көл облусундагы 54 пилоттук айыл өкмөттөрдө, 54 айыл өкмөттө пилоттук негизде ишке ашты. Анан быйыл мына ноябрь айында ушул эле долбоор Талас менен Чүй облусунда ишке аша баштады. Жалпысынан ушул долбоорлордун пилоттук негизде ишке ашып аткан долбоорлордун жыйынтыктары алдын ала кандай болуп атат? Саламатсыздарбы? Эми жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзу 2 жылдын ичинде донорлук уюмдар менен да кызматташабыз да. Мына ошолордун жардамы менен Ысык Көл, Жалал Абадда 54 муниципалитетке кызматтарды жакшыртуу боюнча долбоор ишке ашырылды десе болот. Чакан гранттар берилди, ал жерде көп окутуулар. Но негизгиси кызматтарды берүүнүн системасын туруктуу көрсөтүүнүн мындай үйрөтүү жолу болду да. Анткени гранттар чакан, көп айыл өкмөттөр көнүп калган 5 миллион, 10 миллион, 20 миллиондон имарат кургангачы, мына мен мону жасап койдум, мынакей менден эстелик калды депчи. Бирок ал чоң имараттын ичинде кызмат көрсөтүлбөй да калышы мүмкүн да. Чоң мисалы спорт зал курулду, бирок ичинде ийримдер кандай ачылды? Ал өзүн өзү актайбы? Же турабы? Же болбосо мисалы таза суу боюнча канча деген акча кетет турабы? Бирок анын ичинде механизм кандай, тарифтери кантип иштелип чыкты? Кантип ал элге кызмат көрсөтүп атат? Эл ошону түшүнүп тарифин төлөп атабы, өзүн актап атабы? Же антпесе кайра 3-4 жылдан ал баары бузулуп кетет. Туура. Мына ошол үчүн кызматтарга өтө чоң басым коюлуп атат да азыркы күндө. Алардын сапаттуу көрсөтүлүшү. Сапаттуу. Мына азыр эле буга чейин 7-8 айыл өкмөтү менен бир семинарда отурдук. Мына ошол жерде дагы Нарын, Кочкор районунан Көкжар айыл өкмөтү спорт зал курган. Ошол басым көрсөтүштү. Действительно ичинде конкурс менен бердик дейт. Ким ушул жерде жакшы спорт ийримдерин ачат? Анан бирөөсү утуп алды, канча сомдон койду, жакыр үй бүлөлөргө үлгөтө барбы, ден соолук чектелгендер келеби, кыздар келеби? Мына ошонун бүт баарын тегиз алыш керек да. Мына ошол кызматтарды жакшыртуу боюнча өтө көп жакшы иш-чаралар болду. Ошол эле учурда биз Талас областынан мисалы үчүн баардык муниципалитеттерди алып, мисалы Жалал Абадда Аксып областына алып бардык. Алып барып мына көрсөттүк. 4 айыл өкмөтү биригип бир грейдер алды дагы айыл ичинде жолдорду оңдоп баштады. Бул кызмат муниципалитеттер аралык кызматташуу да. Бул жаңы жакшы механизм. Сөзсүз түрдө ар бири бирден грейдер алып, бирден ишкана ачыштын кажети жок азыр. Мына Ысык Көлдө Жети-Өгүздө Кызыл суу мисалы күчтүү муниципалдык предприятиясы бар. Жанында Оргочон, Дархан, мисалы 4-5 муниципалитетти таштандан алып чыгат. Буларга да жакшы. Техника алат элем, анан иш ачат элем, анан кызмат кылат элем, айлыгын коет элем дебестен бул менен келишим түздү. Центрдеги мисалы Кызыл суунун ишканасына жакшы болду, анын абоненти көбөйдү. Ал өзүн актай баштады. Көрдүңүзбү? Бул жерде кызматтарды сөзсүз түрдө баягы ар кимизи бирден ишкана ачам, анан 4-5 техника алам, анан эме кылам дебей эле, азыр башын бириктирип эле 5-6 айыл өкмөттү бир күчтүү айыл өкмөт тейлеп койсо болот. Биринчиден буга абонент керек, экинчиден акташ керек кызматты. Анан абонент көп болгон сайын тариф ылдый түшөт. Тигилерге жакшы башын оорутуп эме ачып отурбай бул менен келишим түзөт дагы. Азыр Минфин бир бюджеттен экинчи бюджетке трансферттерди өткөрүп берүүнү уруксат берген. Ошол менен эле акчаны которуп берет жакыр үй бүлөлөрдүкүн. Калгандарын тарифти эл өзү төлөйт. Мына ушундай кызматташуулар азыр абдан жакшы болот. Ошол себептен азыр
Чүй областында, Чүй менен Ысык Ата районунда азыр кайрадан ошол донорлор менен гранттар ачылып атат. Таласта 3 район, Бакай Ата, Кара Бура, Манас райондоруна азыр мүмкүнчүлүк берилип атат. Жакшы. Бектурган Ибраимович, эми мына көрсөтүлүп аткан сапаттуу кызматтар жөнүндө кеп кылып атасыз. Анан ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары бир гана аймактарды өнүктүрүүдө роль ойнобостон, азыр мына өлкөнү туташ санариптештирүү деп атабыз, ошону да роль ойноп жатат да. Ушул үстүбүздөгү жылдын февраль, март айларында эсиңизде болсо, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров айрым айыл өкмөттөрдү дагы деле санариптик көндүмдөргө, технологияларды колдонууга өтө элексиңер деп сындады эле. Өзгөчө ушул Чүй облусундагы айыл өкмөттөрдү. Бүгүнкү күндө ушул санариптик технологияларды колдонуу, ишке ашыруу кандай болуп атат? Чынында азыр эми 21-кылым бул санариптик кылым да. Буга каалайбызбы, каалабайбызбы баары өтөбүз. Бирок биз кечигип атабыз, чынын айтыш керек. Туура мисалы сын пикирлер айтылып атат мамлекеттик органдар тарабынан. Көп жергиликтүү өзү башкаруу органдарында мына санарип аймак деп атайын программалар киргизилип атат, түндүк менен байланыштырылып атат. Бирок чынында кечигип атабыз. Биринчиден, элди киргизүү айыл өкмөттөрдө өтө оор кыйынчылыкка туруп атат. Анткени көпчүлүгү ички миграция бизде өтө күчтүү, тышкы миграция күчтүү. Анан көпчүлүк элде санарипке киргизип документтерин каттайлы дегенде эле элдердин документтери жок болуп чыгат да. Ата энеси өтүп кеткен, баягы наследство өтпөй калган, документтер эски ойдон калып калган, же бир үйдө бир канча эмелер жашайт, документтери жок, өтө кыйынчылыктар чынында көп болуп атат. Азырга чейин бар. Азырга чейин бир айыл өкмөтү канча деген жарандарын кирип каттап койсо, программа менен башка айыл өкмөтү урдап кеткен учурлар болуп атат. Ичибизде өтө көп кыйынчылыктар болуп атат. Бул этапты эми басып өтүш керек. Бирок ошол мамлекет тарабынан, инфокомна иштеп чыккан программалар тарабынан да көбүрөөк ошол кемчиликтерин жоюш керек. Күчтүү интернетти киргизиш керек. Баягы биздин ID картабыздын ичинде чип иштеш керек. Жаран ар бир госорганга чуркабастан бир жерге бардыбы, мына ошол жерден баардык кызматты алып ала турган болуш керек да. Анан айыл өкмөттөргө бериш керек мүмкүнчүлүктү. Алар ошол өзүнүн жеринде эле элди алыска чуркатпастан бере турган кылып, паспортун, күбөлүгүн, туулгандыгы тууралуу, өлгөндүгү тууралуу баардык документтерди бергенге мүмкүнчүлүктү санариптештирип бериш керек. Этап өтө оор, бирок жылып атат, бирок кыйынчылыктар көп. Кадам сайын этап менен өтүүгө азыркы күндө иштер жүрүп атат. Эми албетте ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишинин эффективдүүлүгү, иштен бир натыйжа көрсөтүү үчүн, кызматкерлердин бир жумушка көңүл менен иштөөсү үчүн дагы мамлекет тарабынан да колдоо абдан маанилүү да. Ушул мамлекет тарабынан көрсөтүлүп аткан колдоолор тууралуу кеп кыла турган болсок, бүгүнкү күндө мына жаңылбасам 1-августтан тарта президенттин жарлыгы менен муниципалдык кызматкерлердин айлык маянасы көбөйтүлдү. Бул иштин эффективдүүлүгү үчүн канчалык өзүнүн таасирин тийгизип атат? Эң чоң таасир тийгизет. Президентибиз мына чынында жакшы колдоо көрсөттү да. Буга чейин мына карасак бир 10 жылдан бери көтөрүлбөгөн да, андан да көп болуш керек эле. Экономикабыз деген өсүп атат да, инфляция деген өсүп атат. Ошол себептен да биз даже кечиктик десек болот. Өтө көп адистер жоготуп алдык. Көпчүлүгү тышкы миграцияга кетип калды, башка кызматтарга кетип калды. Айыл өкмөттө нагрузка өтө чоң. 189 мыйзамды билиш керек. Ошон үчүн өтө көп поручение келет. 293 мыйзам алдында актыларды билиш керек. Көпчүлүгү мына ошол азыр айлык көтөрүлгөндөн кичине баягы жакшы кичине эмеге башкача уже көңүл бура баштады да. Текучесть кадров кичине азайып, конкурска бергендер көбөйүп, мындай жакшы эме болот. Мен ойлойм, дагы 1-2 жылдан кийин дагы көтөрүш керек. Өтө жогорку деңгээлде болсо, ошондо күчтүү профессионал, квалификациясы жогору адистер келе баштайт да. Анткени чынында айыл өкмөтү иштегенден кийин анан кийин мамлекеттик башка органдарга кетсе, өтө чоң тажрыйба алат да. Анткени баардык маселе ылдыйда жатат. Өтө көп нагрузка. Президенттин аз жарлыгы чынында учурунда абдан жакшы болду. Буга чейин эле көтөрүлүш керек эле, бирок азырда болсо жакшы. Мына кече жакында Нарынга барып келип сурадым мен атайын. Кээ бир стажы көп эмелер 60 миңден алып атат айыл өкмөттөрү.
тоолуу аймак 50% кошулат эмелер менен да. Бул эми кайрадан сиз айтып атпайсызбы, баягы учурунда көптөгөн тажрыйбалуу адистерди жоготуп алдык депчи, айлык көтөрүлбөгөндүктөн. Кайрадан ошол квалификациялуу адистерди тартууга балким жол ачат. Сөзсүз. Бектурган Ибраимович, дагы бир маанилүү жагдай ушул кадрлар демекчи, кадрлар канчалык күчтүү, сапаттуу иштесе, ошол айыл өкмөттүн же ошол мекеменин кадыры да ошончолук артат да. Анан ушул кадрларды ротациялоо, аттестациялоо деген да маселе бар. Ушулар кандай болуп атат? Бул кандай өзүнүн эффектисин, натыйжасын берип атат? Мисалы бизде мына жакында президенттин 21-жылы 20-октябрда кабыл алган жаңы мыйзам бар. Жергиликтүү мамлекеттик администрациянын жергиликтүү өзү башкаруулар жөнүндө мыйзамы. Ошол жерде көрсөтүп койгонбуз. Сөзсүз түрдө кадрларды күчөтүш үчүн муниципалдык резерв түзүлүп, муниципалдык резервге кирип, анан ошонун ичинен дайындалыш керек. Айыл өкмөтү же мэр болуп. Мына азыр муниципалдык резервде мен да комиссиядамын. Чынында келип тапшыргандардын 10% татыктуу десем болот да. Баягы көрүп суроо берип эме алганда өтө мындай чынын айтсам тажрыйба аз да. Жыйынтыктар расмий сайтынан чыгат, мен да кээде байкоо салып калам, баягы айырмачылык өтө чоң. Кээде элементарный суроолорду бюджет боюнча берсең билбейт да. Же болбосо мындай жөнөкөй эмелерди билүүсү өтө. Анткени кадр действительно андай абдан жок экен да биздечи, өтө азайып кетти күчтүү кадрларчы. Анан бул жер бул биринчиси, анткени алага тест тапшырат, собеседование өтүп, резервге киргенден кийин ошонун ичинен баягы кадрды жогорулатыш үчүн да, потенциал профессионалдарды алып келиш үчүн. Экинчи жагынан бизде ошол мыйзамда ошол жерде туулуп өскөн жаран боло албайт деп киргизгенбиз. Мисалы мен ошол бир айыл өкмөттө туулсам, мен ошол айыл өкмөткө айыл өкмөт башчысы боло албайм да. Бирок практикада бул иштебеди да, жакшы иштей алган жок. Эмне себептен? Анткени мына менин кошунам барып районда төрөлүп калды дагы, бирок ошол эле жерде өсүп чоңойду. А мен ушул айыл өкмөттө төрөлдүм, мен укугум жок, а бунун укугу бар болуп калды да. Көрдүңүзбү? А илгерки заманда билесиздер да, көбүнчө райцентрлерде же обл центрде төрөлүп, урожайность деген нерсе бул бизде мыйзамда так аныкталбаган экен да. Мына ошол себептен мен бул норманы алып эле салууну мен мына туура көрөт элем да. Анткени бул практикада өзүн өзү баягы жашап кете албай калды да. Анткени мындай теңсиздикти пайда кылып койду. А муниципалдык резерв бул керек. Бул жер даже күчөтүш керек. Ал жерге даярданганда эле мына өзү чоң адамдар багаж алат. Көп нерсени билбей турбаймынбы деп уже тесттен өтөт, собеседованиеден өтөт. Анын ичинде мына көп мындай жакшы эмеси бар да. Мыйзамдар демекчи, сиз ушул бири-бирине каршы келген же болбосо ишке мындай бир мүчүлүштүгүн тийгизген мыйзамдар тууралуу азыр улантып айтып берсеңиз да. Анткени мына сиз 12 декабрда жогорку кеңештин төрагасы менен жолукканда дагы парламент менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өз ара аракеттенүүсү тууралуу кеп кылып, анан негизгиси ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишин илгерилетүүгө багытталган мыйзамдар бир жакшырса деген да өзүңүздүн пикириңизди билдирдиңиз. Төрага менен болгон жолугушууга азырынча өтүр кое туралы, сиз ушул мыйзам темасын эле улай кетүү айтып берсеңиз. Биз эми бул жолугушууда бекер болгон жок. Анткени буга чейин мына 6 айдын ичинде биз чоң ревизия жүргүзгөнбүз. Бардык мыйзамдарды карап, анын ичинде канча мыйзамда айыл өкмөтү же бир же мэр буну жасасын же тигини жасасын, буну кылыш керек деп бүт чогултуп чыктык да. Ошондо 189 мыйзам чыгат. Бул өтө чоң. Анын баарын аткарышка көп аябай, өтө көп. Мисалы министрликтер мисалы 4-5 эле мыйзам менен иштейт. Мисалы маданият министрлиги 6 мыйзамы бар. Ол ошо 6 мыйзамын аткарат ошо менен. Мисалы финансы министрлиги бюджет кодекс бар, жетиштүү. Мисалы билим берүү, анда бир 4 мыйзам бар. Мисалы коргоо министрлиги 3 мыйзам бар. Айыл өкмөтүнө келгенде 189 мыйзамды билүү бул өтө чоң оор. Бунун үчүн өтө күчтүү адис болушуң керексиң да, бардык тармакты. Анткени ошончо мыйзамда аркасында мамлекеттик органдардан тапшырма келет да. Азыр 189 мыйзам ошончо иштин көптүгүнөн кабар берип атпайбы? Азыр ошон үчүн барып туруп эле мисалы айыл өкмөттүн кириш журналын карасаңыз 300-500 тапшырма келет. Эми элестетиңиз, ошону 7 адам менен кантип аткарат ал? Анда ар бир ошол мыйзамды аткарыш үчүн адис болуш керек да.
мисалы башка өлкөлөрдү биз карадык да. Мен анан суроо бердим, силерде кандай ушул мамлекеттик органдан тапшырма келеби десем, эмнеге келет деген суроону коет да. Анткени бизде баары так бөлүнгөн, ар ким өзүнүн жумушун аткарат. Бизде мына мыйзамда так жазылган, мынча тапшырманы аткарат, аны үчүн мынча штат болот, ага мынча каражат бөлүнөт деп. Балансированно кетет да. Бизде каражаты келбейт, штаты жок эле, анан тапшырма чөбө берсе, бул жөн эле тигилер дагы мына аткардым же аткарбадым, жөн эле көз боемочулук болуп атпайбы? Бири-бирибизди жөн эле алдап атпайбы, туурабы? Эмне кереги бар андай нерсенин? Мисалы адистер жок, мисалы айыл өкмөткө барсаң, бир адиси 7-8 функцияны аткарат да. Ал адис эмес, ал болгону эптеп-септеп бирдеке жасайт. Биз адисти андай үйрөтүшүбүз керекпиз. Ал ошол тармакта күчтүү адис болуш керек, туурабы? Туура. Аны ошол сфераны аткарыш үчүн канча каражат кетет, аны эсептеп чыгышыбыз керекпиз. Айылдан айылга барганда эле ким төлөп берет ага каражатты, туурабы? Анын ичинде канча нерселер бар. Мына ошон үчүн Конституция жазып кеткен да биздечи. Мамлекеттик органдар өзүнүн функциясын берсе болот. Бирок аны берсе, анда анын каражатында, ресурсунда берип койгула деген. А бирок бүгүнкү күндө мына канча деген гос орган тапшырманы чүрөт, бирок каражатын, функциясын аткарганга штатын берилбей атпайбы? Ошон үчүн биз чабал болуп атпайбыкпы бул жагынан? Аны бул реально картинаны коюш үчүн мамлекеттик органдар өздөрү кызыктар болуш керек. Менин функциямды аткарып бер, мына сага акча, ошого адисти ал, мага отчетун берип тур. Бул Конституция жол берет бизге. 10 жыл мурун эле киргизилген. Бирок иш жүзүндө аткарылбай жатат. Демек булардын баарын кайрадан толук карап чыгып. Эми ошону мына ревизия кылып чыгып, ал эми 189 мыйзамдын алдында 293 мыйзам алдында актылар бар, жоболор, инструкциялар. Анын баарысын эми жогорку кеңеш менен биз иштешибиз керекпиз. Өкмөттөн иштеш. Кайсынысы калат, кайсынысы кетет, кайсынысын ким аткарат. Бул так ажырымдап чыгышыбыз керек. Өтө чоң фронт жумуш турат да. Буга албетте эми убакыт керек. Бирок ошентсе дагы Бектурган Ибраимович мындай эртерээк натыйжага жетүү үчүн инвентаризациялоо кадамдары азыр башталып атат десек болобу? Жок, биз инвентаризацияны жасап бүттүк. Именно мына ошол жергиликтүү өз атынча башкарууга тиешелүү бардыгы менен таап чыктык. Эми анын ичинде азыр бөлүштүрүп да койгонбуз. Кайсы тармак боюнча канча мыйзам бар экен. 189 бирок абдан көп болуп атпайбы? Эми ошол бүгүнкү күндүн эмеси ушул да. Аны эми кыскартыш үчүн ошол ар бир министрлик менен иштеп чыгыш керек да. Кайсыны сен ыйгармыктуу өткөрүп бересиң, делегировать этип, кайсыны өздөрү аткарат, кайсыны өз каражатына аткарат. Негизгиси бирок аз болсо да ошол мыйзам иштеши керек. Кайсы мыйзамга адистер барбы, жокпу анын аркасында аткара турган. Аны так болуш керек да. Мына бизге жергиликтүү өз атынча башкаруулар союзунун эң негизги бир функциясы мына ошол мыйзам долбоорлору киргенде биз сөз корутунду беребиз. Мен ошондо жазам, көбүнчө айтам. Мамлекеттик органдардан келет, айыл өкмөт тигини кылсын, буну кылсын депчи. Анан мен айтам, ошол адис барбы деп. Мамлекеттик орган билбейм, иши кылса жасасын дейт да. Каражат барбы ошонун десем, билбейм, иши кылса бар да местный бюджетте. Бирок сен конкретно айткыла да, барбы жокпу? Жок да. Силер биринчи каражатын таап бергиле. Бюджеттик кодексте да жазылган. Кошумча функция берсең, анын каражаты менен бергин деп. Аны анткени аткарыш керек да. Мына ошол нерсебиз жакшы баягы ишке ашпагандыктан мына ушинтип чоңоюп кеткен да. Айырма жок, айылдарга барсаң баягы эле баягы. Бюджеттер ортосундагы мамилелерге байланышкан баягы макулдашуунун протоколу дагы ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары сиздердин союздун өкүлдөрү менен сиздер менен чогуу мындай каралаарын билдирип жатат. Бул канчалык? Бул мына ушул эң жакшы практика да. Анткени мына республикалык бюджеттти бекитип атканда ар бир министрлик келип, каржы министрлиги менен өкмөт менен макулдашып, өзүнө керектүү каражатты талашып тартышып эме кылып кетет да. Коргоп кетишет. Жогорку кеңешке келгенде комитеттерде дагы келип талашып тартышып алып кетет. А 484 муниципалитеттин атынан эч ким келбей жатпайбы? Ошондуктан булар ылдыйда калып атат. Алардын өкүлү катары биз айтып атабыз, биз менен да макулдашып койгула. Биз айталы анан, мына бул каражат жетет, жетпейт, же биз механизмдерин айталы. Биз анткени изилдөөлөрдү да жүргүзөбүз. Биз обоснованно айтабыз. Мына могу салыктан түшкөн кирешенин 50%-ын бергиле. Булар ошондо кызыктар болот дотациядан чыкканга, эмесин көтөргөнгө. Же могу механизм иштебей жатат. Буну мындай кылалы, тигини тигиндей кылалы. А 484 муниципалитеттин атынан биз айтпасак, мына буга чейин айтылбай, ошон үчүн баягы эң артында калып калып атпайбы? Анын таламын эч ким талашпай калып калып атат. Ошон үчүн бул механизм дүйнөлүк практикада бар.
Мисалы Латвия, Эстонияда сөзсүз түрдө, мисалы Латвияда премьер-министр барып ошол макулдашмай парламент карабайт. Көп өлкөлөрдө бар. Анткени 484 регионду өнүктүрүүнү Бул бүтүндөй республика болуп да, атат. ал жакта биз айтышыбыз керекпиз да. Каалоолордон алдын биз оюбузду айтып калышыбыз керекпиз. Ошон үчүн бул өтө зарыл механизм. Бул өлкө үчүн керек механизм. Туура. Сиздердин жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзу ушул башка мамлекеттер менен кызматташуу жөнүндө кепти айтып берсеңиз, анткени мына Эстония, Латвиянын мисалын айтып калдыңыз. Бул эл аралык тажрыйба, практикада абдан маанилүү да. Биз азыр мына Россия шаарларынын союзу менен кызматташабыз. Кече жакында эле Нарын шаардык кеңештин төрагасы экөөбүз барып келдик. Түмен шаарында болду. Абдан жакшы мындай санариптештирүү да абдан жогорку деңгээлге коюлуптур да. Өтө кызыктуу. Биздин шаарларды апарып көргөзгүбүз келип атат азырга чейинчи. 91 шаар кирет аларга. Биз менен кызматташат. Кече биздин жалпы жыйын болду. Онлайн катышып, доклад берип, азыр алар менен да жакшы пландарыбыз бар. Чогуу бир платформа ачып, ассоциацияларды ишин алдыга жылдыралы депчи. Турция өлкөсү менен 30 түрк мамлекеттеринин муниципалитеттеринин союзу бар. Ал жакта биз мүчөбүз. Биздин шаарлар мүчө. Мына быйыл 22-жылы 26 мэрди алып барып, президенттин администрациясы менен кошо барып, Стамбул шаарын, Бурса шаарларын, ичиндеги муниципалитеттердин баарын тажрыйба алмашып көрүп келдик. Кантип таштандан алып чыгат, кантип сортировать этет. Бүт ошол шаарларга тиешелүү мени. Мына кече жакында Жалал Абад шаары менен Каракол шаарынын төрагасы, Бишкек ош шаарынын депутаттары, вице-мэрлер менен Корея, Южный Корея, Түштүк Кореянын эмесине барып келдик, катышып. Өтө жакшы кызматташуулар азыр алдыга чыгып жүргүзүп атабыз да. Мына азырда алдыда көп араб өлкөлөрү менен, биздин мына кошуна өлкөлөр менен кызматташууларды күчөтүп атабыз. Бул деген биз ошол жака биздин жетекчилерди алып барып көрсөтүшүбүз керекпиз. Анан сразу башка биз менен салыштыруу пайда болот. Биз кайсы жердебиз? Эмнебиз кем? Эмне кылышыбыз керекпиз? Булар эмнени жасап атат? Кандай жасап атат? Маселе баарыбызда бирдей эле. Баягы эле таштанды, жарыктандыруу, мисалы автоунаалардын эмеси шаардын ичинде, маршрут, транспорт, жол, жарыктандыруу, канализация баары бир. Ким кандай чечип атат? Бул өтө жакшы эффект берет да, бат эффект берет. Окуп эме кылганча барып миң укканда бир көрүп келген жакшы. Мына ушул жагына көп аракет жасап атабыз. Алар менен биздин шаарларга көрсөтүп бергиле. Мына азырда сүйлөшүп жүргүзүп атам, мына Казань, Уфа, Тюмень шаарларын көрсөтүп келсекпи деп. Абдан жакшы практикалар көп экен. Биз барып көрдүк, жакшы эмелер. Эми Бектурган Ибраимович жыйынтыктоочу суроо, мына сапарын карытып бараткан жылды президенттин жарлыгы менен тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялаган. Жергиликтүү бийлик кандай салым кошо алды? Эми чынында эле жашылдандыруу, көрктөндүрүү тармагында тоолорубузду, мөңгүлөрүбүздү коргоо багытында өтө чоң алгылыктуу жумуштар ар бир эмелерде жасалды. Буга чейин деле жасалып келген, бирок азыр президенттин баса белгилегени бул бизге мындан ары токтотпой алып кетишибиз керекпиз да. Быйылкы жыл менен токтоп калбаш керек. Туура. Жыл сайын көчөттөрдү отургузуу, жашылдандыруу, мисалы жаратылышка өзгөчө көңүл буруу биздин эң негизги приоритет. Бул азыр дүйнө жүзү боюнча зеленая экономика, зеленая мисалы жашылдандыруу эме деп бардык программаларга чейин киргизиш керекпиз да. Өзүнчө бир багыт болуш керек. Анткени мына көрүп атасыз, жаңы технологиялар, мисалы автоунаалардын көбөйгөнү, ТЭЦтердин иштегени мына биздин үстүбүздө эле кандай чоң кара булутту пайда кылып атат. Баары бир шаарда пайда болушу мүмкүн да. Ошондуктан буга өзгөчө мамиле жасаш керек. Даже мына Бишкек шаарыбыз азыр алдына максаттарды коюп атат, канча көчөт отургузам, эме кылам. Ар бир шаарда пландарга кирди, колдон келишинче жазат. Жашыл аймактарды кеңейтүү үчүн. Буну мындан ары да буга өзүнчө мыйзамдарга мындай көңүл буруп, бюджеттен дагы өзүнчө көңүл бурулуш керек да. Сөзсүз. Анан элди үйрөтүш керек, сөз. Бир бакты кыйдыңбы, ордуна 10 бак отургузуп кой. Биз кыябыз, тоолордун баарын кыйып салганбыз, отунга иштеп. Бирок эч ким барып отургузбай жатат да. Кайра ошолорду отургузуш керек. Тоолордун баары көктөндүрүлүш керек. Башка өлкөлөрдө бул маселе өтө
биринчи орунда көңүл бурушат да. Шаардын тегереги эле аябай жапжашыл, аябай эме болуп турат, баягы экологияны ошол тазалайт экен да көрсө. Багытты улантыш керек. Бул жылда деле абдан жакшы жумуштар жасалды көп муниципалитеттерде. Сиз азыр жооп берип атсаңыз дагы бир мен жыйынтыктоочу суроо дедим эле, бирок дагы бир суроо эске түшүп атат. Ушул 25-26 ноябрда Бишкекте биринчи элдик курултай республикалык деңгээлде өтпөдү. Анан айрым делегаттар ушул жергиликтүү мааниде чечсе боло турган бир маселелерди дагы көтөрүп атты да. Анан ушул жергиликтүү бийлик чечип бере турган маселелерди угуп жатып, азыркы күндө ушул эл менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ортосундагы бир мамиле же болбосо элдин аларга болгон ишеними кандай болуп атат дегенде бир суроону бергим келет. Же ишеним жок болгондуктан ушундай бир бийликке жогору жакка жетип атат? Мен ойлойм, ишеним бар. Мына ошо бийликке болгон ишеним ылдыйдан башталат да, туура белгилеп кеттиң. Эгерде айылдарда өнүгүүгө бюджеттери толук кандуу болсо, ошол жана кызматтарды уюштурса, эл үстүгө чуркабайт, элге айырмасы жок, саясатка көп аралашпайт. Мына азыр айылда жолду асфальттап, тротуарды куруп, арыгынан суу өтүп, үйүнө таза суу чыгып, таштандысы чыгып турса, мына 5-6 эле проблема так чечилсечи, эл уже өзүнүн мындай турмуш менен алек болот да. Мына ошол жок болсо эл кыжаалат болот. Анан ал аткарбай атат, значит мунун колунан келбей жатат деп үстү жакка айта баштайт да. А үстү жак деген ошону чечиш үчүн мына жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын жергиликтүү бюджетти көбөйтүүнүн механизмдерин карап чыгып, көбүрөөк каражат түшө турган механизмдерди бериш керек. Салыктарды көбүрөөк түшүрүүгө аракет жасаш керек. Анткени баардык мамлекеттик органдардын тапшырмасы кайра ылдыйга келип түшүп калып атат. Ошондуктан ылдыйга көбүрөөк берсек, ошолор жасайт, качып кетпейт алар. Айыл өкмөттөр баары азыр мындай инвестициялар тартып чуркап жүрүшөт. Чын айтыш керек, абдан жакшы долбоорлор көп жасайт, аларга мүмкүнчүлүк көбүрөөк бериш керек. Ылдыйга бюджетти көбүрөөк түшүрсөк, ошондо өзгөрүү айылдан башталат. Туура. Айыл жакшы болсо, үстү жакка барбайт эч ким, шаарыбыз жакшы болсо. Ошондуктан өнүккөн өлкөлөрдө жалпы консолидированный бюджеттен 30%ке чейин сөзсүз аны тийбей ылдыйга берет да. Биз азыр бүгүнкү анализде 10%ке жетпей жатабыз. Региондорду өнүктүрүш үчүн бул өтө аз. Ошондуктан аны толтуруунун ар жактама үйрөтүш керек. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары дагы мүмкүнчүлүктөрүн жакшы колдонбой жатат. Аларда дагы минустар көп. Жер салыктарын эмнеге көтөрбөйт? Элге жаман көрүнөм дейт, а карасаң той аштарга канча деген акчаны иштетишет. Мисалы телефонго сүйлөшүш үчүн канча акчаны иштетишет. Элементарно 1 гектар жерге 50 сом же 100 сом. Аны көтөрүш керек да, түшүндүрүш керек. Элге туура түшүндүрүп, Ал түшүндүрүү иштери аз болуп атат. Бул барып жоюлат. Көбүрөөк мүмкүнчүлүк көбүрөөк бериш керек. Ылдыйга бюджетти көтөрүүгө мүмкүнчүлүктөрдү көбөйтүш керек. Абдан маанилүү жагдай маселелерге токтолдуңуз, Бектурган Ибраимович. Анткени чындап эле аймак, ошол айыл өнүксө, анан барып өлкө өнүгөт да. Себеби баардыгы ушул айылдан башталып атпайбы, аймактардан башталып атат. Ишиңизге ийгилик каалайм. Бүгүн ушул программанын маектин жүрүшүндө көтөрүлгөн маселелер, орчундуу, бир урунтуу жагдайларга токтолдуңуз. Мына ушулар ишке ашат деп ойлойм. Өзгөчө бюджетти бөлүштүрүү механизми. Сиз атагандай 10% эмес, кеминде балким 30% же андан жогору болсо, сөзсүз маселе. Сиз бир нечелерин атап кетпедиңизби? Ушул негизги элге керек болгон 4-5 эле маселе бар деп, ошонун баары чечилет, жолго коюлат деп ишеничтебиз. Амандык болсун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, жергиликтүү өз алдынча башкаруулар биримдигинин директору Бектурган Орозбаев менен аймактарды өнүктүрүүдө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ролу тууралуу кеп кылдык. Кийинки берүүлөрдөн жолукканча саламатта туруңуздар.